Бизде кыргыз тилинде ушундай сөздөр бар. Жүгүрүү, баруу, туруу, отуруу, көрүү, угуу деген сыяктуу. Орус тилинде знать, слушать, да, слышать, видеть, говорить, улыбаться, смеяться. Ушундай бир неопределенная форма глагола деп коет. Этиштин белгисиз формасы бар. Булар жактарда өзгөрбөйт, булар убакыт менен өзгөрүлбөйт, адамдар менен өзгөрүлбөйт. Булар ушул кандай болсо ошондой формасын сактап калат. Сүйлөмдөрдө дагы инфинитив деп аталат. Ал инфинитив to менен берилет. Этиштерге дин башында to турат. Этиш кыймыл аракетти билдирген сөздөрдүн эле башында to турат да. To verb. Мисалы to speak, to go, to be, to smile, to run, to sleep, to hear, to see. Ушунун баардыгы инфинитив деп аталат. Өзгөчөлүгү убакытты көрсөтпөйт, адамга жараша өзгөрбөйт айттык. Качан колдонулат? Когда используется? When do we use it? Биз качан каалообузду айтканда же сезимдерибизди айтканда колдонобуз. Мисалы бул жерден карап көрсөк болот. I want to speak. Мен сүйлөгүм келет. Мен сүйлөгөндү каалайм. Менин каалоомду көрсөтүп жатат. I want, мен каалайм, to speak. Мен каалайм уктоону. I want to sleep. Мен окууну каалайм. I want to study. Мен жазууну каалайм. I want to write. Мен сүйлөөнү каалайм. I want to speak. Каалообузду ушундай формула менен айта беребиз. Жактырган нерсебизди айтканда дагы ушул эле инфинитив жардамга келет. I like to dance. Мен бийлегенди жактырам. I like to speak. Мен сүйлөгөндү жактырам. I like to read. Мен окуганды жактырам. I like listen to music. To listen to music. Мен музыка укканды жактырам. Бул жерден карап көрөлү. Кээде студенттер мындай чаташтырат да. Мен дос болууну каалайм. Мен сенин досуң болом. Экөөнүн айырмасы кандай? Биринчиси каалайм, каалоону билдирип атат. Ал учурда want колдонобуз. I want to be your friend. Мен сенин досуң болгум келет. I will be your friend. Мен сенин досуң болом. Бул жерде кандайдыр бир мындай болом, ошол нерсе болот дегендей айтып жатат. Биз билебиз future tense'те бул прогнозду билдирет да. Внезапное решениени билдирет. Туруп эле ушундай болот деген сыяктуучу. I will be your friend. Мен сенин досуң болом. Бул кандайдыр бир чечим катары айтылып атат. Want to каалоону билдирип атат. Will келечекти түшүндүрүп атат. Жалпы формасы. Бардык инфинитив, бардык этиштин белгисиз формасы, баштапкы формасы десе да жакшы түшүнөбүз. To speak, to dance, to learn, to be. Эми негизги колдонгондо биз дайыма сезимдерден кийин колдонобуз. Мен каалайм, мен жактырам, мен сүйөм дейт. Love, hate, мен жактырбайм, ушунчалык жек көрөм дейт. Prefer, мен ошол нерсеге предпочитайм орусча, ошол нерсени каалайм. Максатты көрсөтүүдө кандайдыр бир максатыңарды көрсөткөндө дагы ошол инфинитивди колдонобуз. To be honest, чынчыл болуу үчүн, to be honest. To speak clearly, сүйлөө үчүн, так ачык, так сүйлөө үчүн. Эми силер инфинитив сөздөрдү айырмалай аласыңар. Инфинитив сөз эмне экенин билесиңер. Жана каалооңорду, жактырган нерсеңерди, сезимдериңерди айтканды билесиңер. Келер чак менен сезимдерди айтууну айырмалай аласыңар, каалаган нерсеңерди. Сүйлөгөндө колдонобуз.